4 машины, блядь. Там еще кама, 3 машины. Там еще 3 машины? 10 февраль түні Бишкек шарының Гоголь көчесі менен Чүй проспектісінің кесілішінде Лексус автоунасын башқарып бара жатқан айдоочу бір қатар уналарды сүзіп барып тоқтоған. Чақырылған инспекторлар оқия болған жердің схемасын чиіп жол қырсығына қатышқан 3 унаны айыпуна тоқтатучу жайға жеткіришкен. Бірок Лексус унасын айдоочусу ал жерден машинасын айдап қачып кетуге әрекет қылады. Натыйжада атайын жайда тоқтап тұрған дағы 3 унаны чиіп кеткен. Айласы кеткенде айдоочу темир тұлпарын таштап өзі із жашырған. Мындан улам жол ырсыгына күнөкөр айдоочунун өздүгүн тактоого мүмкүн болбой калыптыр. Ошондой эле айдоочу суу же мас экенин аныктоо үчүн наркологиялык борбордон текшерүүдөн өтпөй калган. Пьяный водитель взял машину. Вот он, водитель, пьяный. Биздин кызматкер аны толтуруп атканда, документтерин толтуруп атканда, Lexus'тун автоунасынын айдоочусу мас абалында качууга аракет кылат. Качууга аракет кылып, ал штрафстоянкадагы автоуналарды дагы тийип кетет, чийип кетет. Биздин кызматкерлер чыгып кармайлы десе, чыгып качып кетет. Ошол бойдон, ошол Lexus автоунасынын айдоочусу белгисиз бойдон калып качып кеткен да. Бирок азыркы убакта Lexus, Deo Nexia, Toyota марка автоунаалары биздин авто токтотуучу жайда турат. Жол кырсыгынан эч ким жабыркаган эмес, ал эми Lexus унаасын милициянын подполковник Айбек Сыдыков айдап бараткан айтыла баштады. Тартип сакчы жол кырсыгынын катышуучусу болгонун Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын өкүлдөрү тастыктады. Учурда кызматтык иликтөө иштери башталыптыр. Сообщаем, что 10 февраля милиция кызматкери Айбек Сыдыковтун катышуусунда жол кырсыгы 10 февральда болгонун кабарлайбыз. Буга чейинки кылмыш иши ачылганына байланыштуу Айбек Сыдыков ээлеген кызматынан бошотулган. Бул жолу да ички иштер министрлигинин кызматтык иликтөө башталды. Анын жыйынтыгы боюнча кошумча дагы маалыматтарды беребиз. Эскерте кетсек, чыр чатактарга байланыштуу Айбек Сыдыковтун ысымы биринчи жолу аталып жаткан жок. Ал Бишкек шаардык криминалдык милициянын ыкчам кызматкери болчу. 2 жыл мурда кесиптик майрамын белгилөө учурунда Борбор калаадагы түнкү клубтардын биринин жанында атышууга катышкан деп айыпталган. 2017 жылы октябрда ал бейбаштык беренеси менен күнөөлүү деп табылып, 3 жылга шарттуу түрдө эркинен ажыратылган. Анын адвокаты апелляциялык арыз менен кайрылгандыктан Сыдыков ички иштер министрлигинин кадрлар карамагынан чыгарылган эмес. Ал ээлеген кызмат атынан гана бошотулганы белгилүү. Айрым маалыматтар боюнча Айбек Сыдыков Жогорку Кеңештин депутаты Камчыбек Жолдошбаевтин күйөө баласы. Келатсаң могу жерден уялам мен чын айткандачы. Кээ бир депутат кыздарыбыз, келиндерибиз, балдарыбыз жанакы маршруткадан түшүп, анан мындай жөө басып келет да. Анан шапкемди бул дей басып көрүнбөй, мен басып машина менен кирем. Депутат Камчыбек Жолдошбаев ар кандай билдирүүлөр менен таанымал. Ал айрым эл өкүлдөрүнүн коомдук унаа менен жүргөнүнөн уялат. Күйөө баласы үчүн дагы уялдыбы, Айбек Сыдыков катышкан окуя боюнча кандайдыр бир комментарий берүүдөн баш тартты. Не даяр эмес. Ай. Мен жаңы эле келдим иштен. Билбейм эле. Бул микрофон мурда эле чыкпады эле информация. Мен азыр командировкадан жаңы келдим. Атайбыз. Уйдуп атып. Бирок Ача комментарий берип койсоңуз агай. Айбек Сыдыков сиздин күйөө балаңыз келинчиби? Алай. Кандайсыз? Кармоо дейм. Айрым маалыматтар боюнча авариядан соң тартип сакчы Айбек Сыдыков жабыркаган унаалардын ээлерине чыгымдарын төлөп берген. Ошондой эле алардан тосмо арыз алганы айтылууда. Рахат Жаныбекова, Нурбек Капаров, НТС.